In your motherfucking face. Two for Benny King, fucking me. I am here, ho, ice cream, booger, color, piss, sub. Кан, сынган мурундар, сөөктөр – мунун баарын бүгүн биз көрбөйбүз. Бирок абдан укмуштуу UFC 26 беттеши болмокчу. Аны азыр чогуу көрөбүз. Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and start a little rising. You don't have to love me, you don't have to hate me. Got enough love in myself, in my psyche. Айтыңызчы, бүгүнкү мушташуудан эмнени күтүп жатасыз? Мен укмуштуудай мушташтарды күтөм. Мен бул жака досумду колдоо үчүн келдим. Сиздин досуңуз ким? Омаров Сүйүн. Ал күрөшкө чыгат. Спорт оңой нерсе эмес. Ар ким ар кандай даярданат, ар ким тер төгөт. Ошондуктан бул жерде жашоо үчүн эмес, өлүм үчүн күрөшүү. Не на жизнь, а на смерть, можно так сказать. Вы говорите, все готовы. Ар ким ар кандай даярданат дейсиз. Досуңуз кандай даярданды? Ал режимди, тартипти сактады. Спортто эң негизгиси тартип, режимди сактап, машыгуу учурунда спортко толугу менен берилүү. Отдавать себя полностью на тренировках. Анда досуңузга ийгилик. Чоң рахмат. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous. Абай, айтыңызчы, сиз атайын бир адамды колдогону келдиңизби? Ооба, Бауыржан деген байкем бар. Мен бүгүн аны колдоп келдим. Я его болеть, короче, пришел сегодня, да. И специально. Айтсаңыз, ага даярдык кандай берилди? Менимче, анын даярдыгы жакшы. Ал биздин Кыргызстандын желеги менен чыгат. Ал эми атаандашы Өзбекстандан келген. Бүгүн укмуштуудай беттеш болот деп ойлойм. Биз аны күтөбүз. А вы почему? Эмнеге байкеңиз менен атаандашпайсыз? Да нет, просто. Анын жеңиши мен үчүн да жеңиш болот. Как-никак вот. Асылбек, как настрой? Асылбек, маанайыңыз кандай? Жакшы, күчтүү. Рингке канчанчы жолу чыкканы жатасыз? Экинчи жолу. Биринчи жолу кандай өттү эле? Биринчи жолу 1-0 эсебинде утканмын. Бүгүн экинчиси болот. Кандай салмак категориясындасыз? 77 килограмм. Сиздин атаандашыңыз ким? Өзбекстандан болот, фамилиясын билбейм. Атаандашыңызды тааныбайсызбы? Ооба. Деги эле ал татыктуу атаандаш деп ойлойсузбу? Ооба, татыктуу болушу керек. Жеңебиз, өзүбүздү жакшы көрсөтөбүз деп ойлойм. Марлен, Марлен, сизди эмнеге бүгүн рингден көрбөйбүз? Мен даярданган жокмун. А эмнеге? Жөн эле. Декабрь айында күрөшөмүн. Буга чейин кандай тажрыйбаңыз бар? 7 жылдык тажрыйба. Канча жолу жеңип, жеңилдиңиз эле? Азырынча жеңиш жана жеңилүү боло элек. Поражений тоже и побед тоже нет.